والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hurmatlı bir tuğan Müslümanlar, Jaratkan meyrimdi Allah Taala'ga çeksiz maqtoolar, şükürler bolsun. Kuday mına ушундай улуу күнгө жеткирип, Кудайды даңазылап, Аллах Тааланы эскерип, Кудайга ибадат кылганы жараткан Аллахтын берген ушундай күндөрүнө чексиз мактоолор болсун, Аллах Таалага шүгүрлөр болсун. Мына бир туугандар алдыбызда Кудайга сүйкүмдүү болгон Аллах Таала пенделерине сообун өзүм беремин деп кепилдигин жеке өзүнө алган ушундай бир улуу Рамазан орозо ибадаты дагы жакындап келип калды. Урматтуу бир туугандар, Аллах Таалага чексиз мактоолор болсун. Бул күндөргө жеткендер бар, бул күндөргө жетпегендер канча, тирүү жүрүп дагы, бирок ушундай улуу Кудайдын ушундай улуу күндөрүнөн кур калган бактысыз инсандардын саны канча. Жараткан Аллах Тааланын бизге берген ушул хидаятына, Аллахка болгон ишенимге, Кудай Таалага ибадат кылууга мүмкүнчүлүк кылып биздин денелерибизди согулган Аллах Таалага мактоолор болсун. Туугандар, мына өткөн жылда орозодо биз менен канча деген адамдар кошо жүрүп, ибадатын өтөп жүргөн инсандар бүгүн биздин арабызда алар жок. Эмнеге дегенде, алардын бул дүйнөдөгү белгиленген жашоосу аягына, соңуна чыгып, акыретке көздөй кетишти. Биз алдыбызда шексиз ар бирибиздин пешенебизде турган Кудайдын берген ажалы бар. Бизди дагы Аллах Субханава Таала бир күнү ажалыбыз келген кезде бул дүйнөдөн алып кетет. Мына ошол күндө, урматтуу бир туугандар, бул дүйнө менен коштошуп жаткан кезде дагы биз бекем иманыбыз менен Кудайдын биз үчүн берген түбөлүк мээримине көчүп баратканыбызга кубанып сүйүнгөн абалда кеткендердин катарында болуш үчүн баардык колубуздан келген күч аракеттерибизди жумшашыбыз керек. Аллах Таала Куран Каримдин бир аятында يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة إيمانду ушул иман менен өмүр сүргөн адамдарды Аллах Таала бекем сөз менен бул дүйнөдө жана акыретте колдоп коёт дейт. Бекем сөз мына ошол биздин ыйык калимабыз, жалгыз сыйынууга татыктуу бир гана Аллах, андан башка сыйынууга татыктуу Кудай жок деген ла илаха иллаллах деген мына ушул ыйык калима менен Аллах Таала бизди колдоп коет экен. Бул дүйнөдөн жаныбыз чыгып бараткан кезде Кудайды эскерип, зикир менен, ыйман менен кетүү жана ошондой эле акыретте дегени мына ушул ар бир мусулман адамды кабырга коюлган кезде периштелер келип ошол кабырдагы берилчү суроолор болот. Кудайыбыз тууралуу, биздин бул дүйнөдө карманып жашаган динибиз тууралуу жана ошондой эле биздин пайгамбарыбыз Мухаммед алейхиссалам тууралуу болгон суроолорду узаткан кезде мына ошол акыретте дагы биздин жүрөгүбүзгө, тилдерибизге Аллах Таала колдоп, ыймандуу пенделерине Аллах Тааланын колдоосу менен биз мына ушул ыйман калимасын айтып Кудайдын сыноосунан өтөбүз. Ошондуктан, урматтуу бир туугандар, Аллах Таалага чексиз мактоолор болсун.
Биз ар дайым сабактарыбызда айтабыз, бул хидаят деген бул чексиз, бул байлык, түбөлүк, бактылуулук. Бул нерсе хидаят деген бул инсандын бир гана өзүнүн акылынын же болбосо күчүнөн же байлыгынан бул инсан бул хидаятка келип калбайт. Бул хидаят Аллах субханаху ва таала бир аятында айткандай, иннака ла тахди мен ахбабта валакин аллаха яхди мен яша. Сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссаламга Аллах таала айтат, сен сүйгөн адамыңды дагы хидаятка баштай албайсың. Сен сүйгөн, жакшы көргөн адамыңды Кудай каалаган пенделердин туура жолго салат дейт. Ошондуктан биз Кудайга шүгүр деп Аллах таалага ушул мактоолорду айтып, иншааллах сабагыбызды баштайбыз. Туугандар, биз түз эфирде, сабактарыбыз түз эфирде болуп жатат. Экрандагы көрүп турган номер биздин WhatsApp номерибиз. WhatsApp жазуу иретинде суроолорду жөнөтсөңүздөр, иншааллах суроолорго дагы жооп берип сабагыбызды алып барабыз. Бүгүн туугандар, биздин сабагыбыз жашоодогу ар бир инсандын башына келген бул жашоодогу Кудайдын берген күндөрү жана ошондой эле ар бир инсандын кечегүүнкү жашап өткөн күндөрү, булардын баары Кудайдын бизге берген тагдыры деп билебиз. Кудайдын тагдыры, адам пенделерге берген Кудайдын тагдыры, ачуусу жана таттуусу баары Аллахтан деп биз ишенебиз. Биз бул дүйнөдө ар бирибиздин башыбызда кандай нерсе башыбызга түшкөн болсо, ошол нерсе демек болуш керек болчу, тагдырда бул нерсе жазылган болчу деп биз ынанып ыйман келтиребиз. Мына ошол ишеним, ошол ыйманыбыздын бир негизги устундарынын бири болуп эсептелет. Бул дүйнөдөгү туугандар, ар бир пенденин жашоосунда көппү, азбы, биздин үмөтүбүз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллямдын үмөтү, пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам айткандай, амару уммати ва байна 70 ва 60, менин үмөтүмдүн өмүрлөрү ошол орто жаш 60 жана 70 ортосу деп пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айткан. Мына ошол жашоонун ичинде туугандар кандай деген адамдар кандай деген күндөрдү башынан кечирбейт. Ар бир инсандын, эгерде ар бир инсандын жеке бир жашоосун алып көрө турган болсок, өзүнчө бир китеп, өзүнчө бир тагдыр, өзүнчө бир тарых. Ошондуктан биз мусулмандар Кудайдын берген тагдырына ынанып жашаган мусулман инсан бул дүйнөдө ушундай бир эркин, азат, бош жашоо кечириш үчүн албетте мына ушул Кудайдын берген тагдырына, Аллах тааланын ушул берген ыйманынын негизинде бир жашоо кечирсек, урматтуу бир туугандар, ар бир инсан үчүн жашоодогу көптөгөн түйшүктөр дагы жеңил болот, иншааллах жеңил болот. Жана биз ушул келген нерселердин кыйынчылык, түйшүк, оору, мына ушул нерселердин баары туугандар, Аллах таала ушул пенделерине ушул нерселерди бергенде бул пенделерди сөзсүз түрдө баягы азап тартышы үчүн, бул жакта кыйналыш үчүн эмес, Кудай тааланын бул нерсеге көздөгөн Кудайдын бир даанышмандыгы бар деп биз билебиз. Пайгамбар, биздин пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, биз Мухаммад алейхиссаламдын үмөтүнөн болуп эсептелебиз. Бул пайгамбарыбыз бүтүн ааламга
эң акыркы пайгамбар болуп жөнөтүлгөн ва арсалнака илля рахматан лил аламин, бүтүн ааламдар үчүн сени мээрим кылып биз тартууладык дейт Аллах Таала. Пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссаламдын алып келген таалимдери, анын шарияты, ушул жашоодогу тартип, жашоонун тартибин, ар бир нерсенин өзүнүн ордун коюп, үй бүлөдө туугандар, үй бүлө бул чоң бир мисалы бир мамлекет боло турган болсо, ушул мамлекеттин устундары бул үй бүлө. Үй бүлө бекем, үй бүлө стабилдүү болсо, мына ошол коом дагы бекем, ошол коом дагы стабилдүү өнүккөн коомдордун катарынан болот. Ал үчүн сөзсүз түрдө биз ошол Кудайга жаккан ыймандын негизинде биз иш тутсак, иншаллах мына ошол терс натыйжалардан алыс болот элек. Үй бүлөнү бекем болуш үчүн биздин шариятыбыз мына ошол үй бүлөдө Аллах Таала ар-рижалу кавамуна алан-ниса, баягы үй бүлөдө аялдардын үстүнөн үстөмдүк кылган, үй бүлөнү башкарган бул эркектер экендигин Аллах Таала айтып, башка бир аятында Аллах Таала о ыйман келтирген адамдар, ыймандуулар, өзүңөрдү жана үй бүлөңөрдү тозоктун отунан сактагыла деген Кудайдын буйругу бар. Үй бүлө бактылуу болуш үчүн, үй бүлөдө баардык нерсе тартиби биринчи орунда орнош үчүн, албетте баягы эркектин орду, аялдын орду бөлүнүп, даана бөлүнүп туруш керек. Бул дегени баягы биз аял затынын эркектен аялды бири биринен артык деп аткан жерибиз жок, баягы теңдик деп башталат бизде. Биз ошол аялды мына мисалы ушул жерде өчөшүп, аны жек көрүп, анан деп баягы күйөөсүнө болгон каршылык мына ошол үй бүлөнүн, баардык үй бүлөнүн урап түшүшүнө алып келе турган нерсе да. Эркек кишинин дагы эгерде үй бүлөсү жакшы болбосо, эркектин үйү, үй бүлөсү анын тыл болгон тылы бекем болбосо, бул эркектин ошол жашоосундагы болгон анын ошол коомдогу өзүнүн орду, анын жайы дагы мына ошондой бузулуп баштайт туугандар. Ошондуктан ушул үй бүлөгө дайыма айтабыз туугандар, аял заттын ошол бейишке киришин Аллах Тааланын алдындагы Кудайдын парыздарын өтөп коюу, андан кийинкиси ошол күйөөсүнүн ыраазылыгы. Күйөөсүнүн ыраазылыгы болсо, иншаллах мына ушул аял заты бейишке кирет. Каалаган дарбазасынан бул аял каалаган дарбазасынан киргени уруксат берилет. Ыйман кантип күчөйт, кантип туруктуу болот дейт. Туугандар, биз мына ушул ыйманыбызды пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям айткан, биздин үстүбүзгө кийген кийимдерибиз эскирип калат, дал ошол сыяктуу эле биздин жүрөктөрүбүздөгү болгон ыйманыбыз дагы ушинтип эскирип турат. Ошондуктан бул ыйманды жаңылап туруу керек. Биз көтөрүп жаткан мына ушул телефондор баардык нерсе зарядкага муктаж болгондой, эң көп муктаж болгон бул туруксуз адамдын жүрөгү. Бул жүрөк ушундай баягы бир абалда турбаган адамдын баардыгыбызга белгилүү болгондой, инсан бир абалда турбайт. Инсан ар дайым өзгөрүп турат, инсан куулуп турат, инсандын табияты таасирленип турат. Ошондуктан мына ошол жүрөктү, жүрөктөгү ыйманыбызды көзөмөл кылып, биз ыйманыбызды жаңылап турушубуз керек. Аллах Тааланы зикир кылып, көп-көп зикир кылышыбыз керек. Турган, отурган, жаткан кездеги дубаларды, Кудайдын Куранын окуп жана өзүбүздүн ордубузду эч качан унутпастан, иншаллах ушундай бир
аракет кылсак, иншаллах иманыбыз дагы бекемдейт туугандар. Иманыбыздын ошол бекем болгону, адамдын ошол такыбалуулугу, инсандын өзгөрүп жаткандыгы мындай көзгө көрүнөө болобу? Албетте, албетте туугандар. Инсан Аллах Таала мына ушул бир хадис кудусунда Кудайым айтат: мага эң ушул пендемден жаккан нерсе мага ошол парз ибадаттарды аткарып жагынса мына ошол нерсени мен жактырам деди. Жана бул адам ошол парздарын дагы такай аткарып кошумча дагы Кудайга жагынып кошумча ибадаттарды, нафил ибадаттарга көбүрөөк көңүл буруп, ошол нерсеге көңүл бурган сайын Аллах Таала айтат, ал мага ошентип нафил менен кошумча ибадаттар менен мага жакында отуруп, мен бул пендемди жакшы көрүп каламын деди. Пендемди жакшы көрүп калсам, мен ошол пенденин көргөн көзү, уккан кулагы, кармаган колу, таштаган кадамына айланам деди. Бул дегени ошол инсандын турган жүргөнү, сүйлөгөнү, укканы, бар нерсеси ошол Кудайга жаккан нерселерге гана жүрүп калат деп мына ушул хадистен биз түшүнөбүз туугандар. Мына ошол иманды биз ар дайым көзөмөл кылып турушубуз керек. Аллах Таала Куран Каримде: Я айюхаллазина ааману таккуллаха хакка тукатихи ва ла тамутунна илля ва антум муслимун деп имандуларга Кудайым буйрук кылды. О, иман келтиргендер, Кудайдан чыныгы такуа кылыңыздар. Чыныгы такуа. Чыныгы такуа. Жана бул дүйнөдөн көз жумганда Аллахка моюн сунган абалда көз жумгула. Бул дүйнөдөн кеткенде да ушул иман менен кеткенде биз аракет кылышыбыз керек туугандар. Адамдын абалы ушул биз жогоруда айтып кетпедикпи? Инсандын жүрөгү ушундай бир абалда болбойт, ар дайым өзгөрүп турат, инсан таасирленип жашайт. Инсандын ошол мисалы кээ бир ушул кылык жоруктар болсо, ошол адам ошол жаман бир кандайдыр бир адаттарынан кутула албай жаткан болсо, инсан өзүн өзгөрүш өзгөрүүсү керек болгондо, бул инсанды сөзсүз түрдө ошол жашап аткан же болбосо тегерегиндеги аны курчап турган ошол чөйрөдөн бул адамды изоляция кылган зарыл, ушундай зарылдык пайда болот. Мисалы адамдын эгерде ошол шериктери, аны коштоп жүргөн достору ушундай ыймансыз, уятсыз, ушул нерселерге жакын адамдар болсо, ошолордун катарынан сөзсүз түрдө бул инсан суурулуп чыгыш керек. Мына ошентип өзүнө ыймандуу чөйрөнү ошолор менен аралашып жүргөндө бул аракет кылыш керек. Мына ошондо туугандар бул инсан оңолуп баштайт. Аллах Таала Куран Каримдин дагы бир аятында: Я айюхаллазина ааману иттакуллаха ва кулу каулан садида юслих лакум аамалакум ва йагфир лакум зунубакум ва ман йутиллаха ва расулуху факад фаза фаузан азима. О, иман келтирген адамдар, Кудайдан корккула, Кудайдан такуа кылгула жана чындыкты сүйлөгүлө. Аллах Таала мына ушул жерде такуага бизди буйруп, анан ошол чын сөз, ошол чындык, акыйкат дагы ошол такуанын ичиндеги нерсе болчу. Аллах Таала баса белгилеп дагы кул коулан садида түз, чын акыйкатты сүйлөгүлө деп мына ошол чындыктын, акыйкаттын мөөмөсүн Аллах Таала айтып атат: юслих лакум аамалакум. Аллах Таала силердин ишиңерди оңдойт. Мисалы бүгүн биз көптөгөн адамдар кайрылып калат эмеспи? Баягы иши жүрүшпөй атат, жолум ачылбай атат, эч эле окшошпой атат деген инсандарга мына ушул дагы чоң бир сабак. Мына ушул чын сөз, чындыкты кармануу, чындыкка жакын болуу мына ошол пенденин күнөөлөрүн кечирилишине жана ушул пенденин жашоосу дагы оңолушуна эң чоң себептер.